Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Коомдук жайларда жана көчөдө колкап кийип жүрүү жаңы коронавирус инфекциясын алдын алууда натыйжалуу ыкма болуп эсептелеби? Жок. Колкап кийип жүргөнгө караганда колдорду тез-тез самындап жууп туруу COVID-19 илдетинен натыйжалуу коргойт. Колкапта COVID-19 инфекциясынын бөлүкчөлөрү калып калышы ыктымал. Эгерде колуңузду бетиңизге тийгизсеңиз, колкаптагы инфекцияны өзүңүзгө жуктуруп алышыңыз мүмкүн. COVID-19 илдетин токтотобуз.